600. Ушул 13 600 киши сизди тааныйбы? Төрагалар тааныйт баардыгы. А эмнеге калганы тааныбайт? Сиз, значит, иштебейсиз да Жер жерден члентериңиз менен. тааныгандар бар, чыгып сурап көрүңүздөр. Ушуну кызыгып жатсаңыздар. Маселе мындай эмес, азыр маселе мыйзам болуш болуп атпайбы, туугандар. Суроо Ай, силердин ошол силерге член болгондор, ошол силерге даттанып, ыйлап келип атышат да, силерди тааныбайбыз деп келип атышат да. Силер бир 100 киши аркылуу шайланып алат экенсиңер, болду, зарплатаны коюп алгансыңар. И каяка кетет ошол акча? Мисалы үчүн, ошол Курулуш тармагы. ай сайын жыйналган акча кайдан кетет? А силер тиги жанагы пансионатка барып эс алып, антип аткандардын баары тең ал мамлекеттин акчасы. А элдин акчасы кайда кетип атат? Силер ошол 13 000 кишиге сиз отчет бересизби? Отчет берем, берип жүрөм. Барбы ошо отчетуңуз? Бар, Сиз бар. бериңизчи анда, ошол отчетуңузду көрөлү. Көрүңүздөр, сайтта илинип турат бизде, Профкурулуш kg деген сайтта. Мен Рахмат, суроого Кожобек жооп берсем Жайчүк, болобу? сөз Эми сизде. ушунча суроо бердиңиз, жооп бериш керек эми, уруксат берсеңиздер, чынары. Кожобек Жайчүк, сөз Суроо сизде. бердиңиздер да. Азыр чогултуп алып бересиз, шашпай туруңуз. Сиздей жаш болгонбуз биз дагы, 82деги, 80 деп сизди мен айткан эмесмин, сизди жаш деп айтып атам. Микрофонуңузду өчүрүп коюңуз. Жаш балдар иштесин, жанакы 80ге келген, 90го келген аксакалдар пенсиясын алып атат, эс алсын деген сөздү айтып атам. Сиз туура түшүнүңүз, 32 жашта биз да болгонбуз, сизден да ашкан өрттөй болгон балдар болчубуз, бирок биз минтип урганым жок деген сөздү колдонбой эле ыйман жолунда жакшынакай сүйлөчүбүз. Жакшы алып барыңыз өзүңүздү, өсө турган бала болсоңуз. Алып туруп жооп берейинчи. Анда силер общественный, коомдук уюм болсоңор, анда бюджеттен вообще акча албагыла. Жарайт. 300 миллионуңардан отказ бергиле. Алып салыңыз, мыйзамга киргизбеңиз, алып салыңыз. Алып салгыла. Тетиги союз маалынан бери курулуп келгендердин баарын тең анда силер өткөзүп бергиле. Ал элдин, анан профсоюздун мүлкү ал. Жок, фондко өткөзүп бергиле. Силер курган эмессиңер, эл курган аны. Ал профсоюздун акчасы. Силер курулган. коомдук уюм деп, мына Ооган согушунун ардагерлериндей болгон уюмдарды айткыла да, который мамлекеттен бир тыйын албай туруп, өздөрүнө өздөрү жашап аткандарды. А мамлекеттен мүлктөрдү олчойтуп алып Профсоюз мүлкүнө бир тыйын кеткен эмес, мамлекетке өткөрүп берген мүлктөр да бар. Ал боюнча өзүнчө биз Иштетип атпайсыңарбы? Ал профсоюздун өзүнүн жеке мүлкү, профсоюздук мүлкү ал. Жок. Профсоюздун мүчөлөрү. Элдияр мырза, ал жеке кылып силерге уже өзүңөр жыргап, коммерция кылып. Кечээсти бердим, эмне болду? Ысык Көл Сиз сөзгө колоп берсеңиз мындай. Биз эме спорт эме комплексти бердик, эмне болду? Элдар мырза, акырыныраак жооп берсеңиз. Жок, кечиресиз. Сиз комитеттин Мен жыйынында дагы патриот, отурасыз. мен дагы сиздей патриотмун, кыжаат болуп жатам да. Жок, аны Жакшы мен нерсени айтып аны эмне турам, биз буруп. силер бердиңерби, ким берди дебей, ошол экин туура бериш керек болчу да. Силердин күнөөңөр да туура эмес берген. Эмне болду деп кайта бизден сурайсыз да. Мен бердимби аны? Силер бербегенде. Же мен иштетип атам барып алып. Кызыксың го? Бердиңер деп бизден сурайсың да. Өзүңөр берип атпайсыңарбы? Аны, байке, сизден кыйын биздин кыраандар алып туруп бер деп алдырып койгон да, биз мурда коркок. Менден кыйынбы, кыйын эмеспи, каяктан билем мен? Мен закон боюнча айтып атам. Мынакей, аны канча бир процент акциясын сатып алгансыңар, менчикке бердиргенсиңер. Аны иштетип атпайсыңарбы өзүңөр? Анда ошол эки 26 тармак, 29 тармак чогулуп алып чечишкенсиңер да, өзүңөр чечкенсиңер да. Чогулуп алып чечип атпайсыңарбы? Федерацияңардын башчысы бир порядок алып келейин десе эле, 29уңар чогулуп алып эле недоверие көрсөтүп атпайсыңарбы? Мурда 26 чечсе, эми бир адам чечсин дегенге алып барып атпайсыздарбы? Бир адам эмне үчүн чечет экен? Ооба, президенттин да андай ыйгарым укугу болбойт. Президентке вето кылсаңыздар болот, а Кыргызстан профсоюз федерациясынын жаңы Каерде бир адам чечсин деп жазылып турат, ай? Норманы карасаңыздар, съезд менен деп. Правовая клиника Адилет берген иргеле силерге, эми международный конфедерациясы. Сиздики эмес, меники өчүп калды. Айланайын, жөн мындай кыскача сүйлөчү, жигит. Оу. Сиз көчөдө кыйкырып жүрүп көнүп калган жигит экенсиз, кыйкырбаңыз. Жолуңду басып көр биринчи. Бир үстүбекесин баспай туруп кыйын болбой бери келип алып. Эмнеге басып көрдүң? Эмнени кылды элең кыйратып? Эчтеке кылган эмессиң сен, профсоюз менен жүрөсүң кыйкырып эле көчөдө. Келип алып туруп берге сөз талашасың. Силерге окшогон популист деп оозуңа карап сүйлө. Популист тапкан экенсиң сен бу жерден. Ким популист болуп атат бу жерде? Следи за Сиз сүйлөбөңүз, сиздин микрофонуңуз Популист, өчүк анан азыр. кийин келип алып туруп ар кандай сөз сүйлөйсүң. Сиз акырын кыйкырбай жооп бериңиз, кыйкырып атпайсызбы? Ну, кыйкырбай айтыңыз. Элдияр билет. Элдар, кыйкырбай айтыңыз, микрофонуңуз күйөт азыр, кыйкырбай айтыңыз.